Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка мен 10 доллар акча салып алдым. Анан биз үчүн бул жерге кирип, VIP ачылды. Мынакей, VIP 1. Эми стартты басып туруп задание аткарам. Мынакей, задание аткарылып атат. Азыр 28% иштейт экенбиз салган акчабызга карап. Азыр көрөбүз. Мынакей, 2 доллар 80 цент түштү, 10 доллар салганбыз. Болду, бир эле задание аткарылат экен. Эми ушуну чыгарууга коебуз. Мынакей, бул жерде withdraw деген жер турат. Ушул жерди басып, адрес алып келип, азыр чыгарууга коебуз. Минимальный акча чыгаруу 2 доллар экен. Мына, достор, адрести, USDT TRC20нын адресин Bybit биржасынан алып жатам. Мына, адрести койдум, 2 доллар 80 цент деп жаздым. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Акча успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Биринчи өзүбүз алган тариф, VIP 1 тарифинде биз 10 доллар салдык. Күнүнө 28% түшүп турат экен. Ал эми VIP 2 тарифи 31 доллар экен, 30% түшүп турат экен. VIP 3 тарифи 101 доллар экен, күнүнө 31%. VIP 4 тарифи 800 доллар экен, күнүнө 33%. VIP 5 тарифи 2001 экен, күнүнө 35% түшүп турат экен. Калган тарифтер менен да карап чыксаңыздар болот. Мен ушунун ичинен эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти сатып алдым. 2 доллар 80 цент иштеп, акчаны чыгарууга койдум. Андан тышкары инвестиция да кылып иштесеңиздер болот. Мисалы үчүн, бул жерде баардыгы түшүнүктүү жазылып турат. VIP 1 тарифинде 8% түшөт экен, 10 күн иштеп берет экен. Ал эми VIP 2 тарифинде 30 күн иштеп берет экен, 10% түшөт экен. VIP 3 тарифи 60 күн иштеп берет экен, 15% түшөт экен. Ушуларды карап чыксаңыздар болот. Андан тышкары адам чакырып да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Андан тышкары, мынакей, бул жерде 365 күн 24 саат бою жооп берет деп бул жерде админ турат. Телеграмга кирип, админ менен байланышып, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Бул сайт өзү 800 доллар бонус берет. Үстүнө 10 доллар салып алдык, себеби VIP 1 тарифи 810 доллар экен. 2 доллар 80 цент иштеп, чыгарууга койдук. Азыр көрсөк болот. Мынакей, 13төн 33 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 2 доллар 80 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 06-ай 30у, 13төн 34 мүнөт өткөндө. 33 өткөндө чыгарганбыз, 34 өткөндө түштү акча. Без комиссия, бир минуттанын ичинде акча түшөт экен. Мына, достор, ушул сайттан чыкты. Сайт акча азырынча төлөп жатат. Негизи бул жерде VIP те 365 күн иштеп берет деп атат. Азырынча төлөп жатат, бирок качанга чейин төлөйт, билбейм. Риск бар. Рискке даяр болсоңуздар гана акча салып иштесеңиздер болот. Ушул рискке даяр болсоңор гана иштесеңер болот. Бул жерде VIP тарифинде, мисалы үчүн, 365 күн иштеп берет, күнүнө 28% түшүп турат дейт. Бирок ошончо иштейби, иштебейби, эч ким билбейт. Мен да гарантия бере албайм. Өзүм дагы риск кылып иштеп атам. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Анан бул жерди басып, мисалы үчүн, артыңыздардагы адамдар 10 доллардан өйдө акча салса, ушу карусельди айлантсаңыздар, ошол карусельдин айланасындагы доллардын бирөөсү сиздерге бонус катары түшөт. Ушундай сайт, достор. Акча салып иштейбиз. Биз бул сайтка 10 доллар салып, 2 доллар 80 цент бүгүн эле чыгарып алдык. Акча без комиссия, бир минуттун ичинде түштү. Ошол. Эми бул сайтка мен бирөөдөн карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар экенин унутпаңыздар. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.